Гималай чокусу десем, адашам. Гималай чокусуна окшош жерге келдик, урматтуу мекендештерим. Өзгөчө кооз жерлерден. Аллах табарака ва таала мезгилдерди алмаштырып койгон да. Ушундан эле билсеңиз болот, бул дүйнө сыноо дүйнөсү. Эгерде сыноо болбогондо, дайым жаз болуш керек эле, ысык болуш керек эле, ар дайым бирдей болуш керек эле. Мезгилдерди Аллах таала алмаштырып коюп атат, сыноо экендигине дагы бир далил бул, мекендешим. Күздө бар жок сапсары, кышта бар жок аппак, жазда бар жок жапжашыл. Демек, Аллахтын берген бул сыноосу, бул мезгилдер дагы бир сыноо, мекендешим. Кышка кылычын чыгарып алып келатат деп баардыгыбыз даярданабыз, а ошол сыяктуу эле акыретке дагы даярданышыбыз керек. Мынау этап этап, жай, жаз, күз, кыш кылып кышка даярдайт го бизди мезгилдер дагы. А үч мезгилде биз бир мезгилге даярданабыз, кыш мезгилине. Ошол сыяктуу биз бул дүйнөдө акыретке даярданышыбыз керек, мекендешим. Унутпайлы акырет үчүн, акыретти унутпайлы. Бул дүйнөнү деп акыретти таштабайлы, акыретти деп бул дүйнөнү таштап койбойлу. Орто эсепте бирдей ой багытта жүгүртөйлү, мекендештерим. Кээде акча керек эмес дейт да кээ бирөөлөр. Акча керек эмес. Акча керек, бул муктаждык. Мусулман акча жактан дагы болуш керек. Ушуну айтайын дедим.